Өткөн аптада Air Manas компаниясы Бишкек-Ош жана Ош-Бишкек багыттары боюнча 7 каттамын токтотуп бир-эки жолу жылдырууга туура келди. Ушул эле учурда алар башында техникалык себептер деп айтып келсе, акыры транспорт жана жолдор министрлиги самолеттун бузулган жерин оңдоо үчүн тетик жетишпей жаткандыгын билдирип чыгышкан. Деги эле Кыргызстандагы авиация тармагында ачылбаган жагдайлар тууралуу бүгүн сиздер менен талкуулайбыз. Биз студиядагы коноктор менен тааныштырсам, жарандык авиация тармагын өнүктүрүү боюнча бөлүмүнүн башчысы Алымбай Бөрүбаевич Абакеров мырза. Куш келипсиз биздин студияга. Рахмат. Ошондой эле Арзымат Матмуратов, транспорт жана жол министрлигинин жарандык авиация жана суу транспорт бөлүмүнүн башчысы. Биздин студиясынын экинчи студиясында отурат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Куш келипсиз биздин студиябызга. Ошондой эле Кыргыз концепт ишканасынын негиздөөчүсү Эмиль Үмөталиев мырза. Куш келипсиз биздин студиябызга. Саламатсыздар. Сиздер менен ушу негизи бүгүн жарандык авиациянын жагдайлары боюнча талкуу кылабыз, бирок бизде ушу байланышта Жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касмалиева турат. Аида айым менен биз түз байланышка чыксак. Аида. Алло, Аида. Саламатсыздарбы? Саламатсыз, Аида. Сиз ушу жарандык авиация боюнча өткөндө парламентте айттыңыз, эмне үчүн бизде ушу ачык асман долбоору иштебей жатат? Ачык асман долбоору 9 ай мурун кабыл алынган. Анан эмнеге иштебей атат деген суроого бир эле жооп бар. Биздин өкмөт, транспорт министрлиги аны менен кошо жарандык авиациядагы бир дагы мындай алгылыктуу жумуш план жок да. Бир-эки жолу жолугушканын уктум. Жанагы бардык министрликтер чогулуп, кандай иш алып барыш керек деп, аэропорт менен чогуу бул жерде мындай план түзүп туруп эле бардык чет өлкөлүк компаниялар менен иштеш керек. Аларга жазыш керек, аларды чакырыш керек. Азыр дагы мага, мисалы үчүн, чет өлкөдөгү компаниялардын, ири компаниялардын эксперттери же болбосо ошол өкүлдөрү силерде ярмарка болобу, авиа ярмарка же болбосо Манас менен кантип байланышсак болот, ушундай ар бир өлкө менен өзүнчө мындай иштеш керек да. Ага эмне эксперттик күчү жетпей атабы жарандык авиациянын, же эмне тоскоол кылып атат билбейм, бирок биз жакында, мисалы үчүн, мен өзүм өкмөттүк саат өткөрөм, премьер-министр өзү келип жооп берсин. 9 айда эмне жумуш болду? Ачык асманды сындаш оңой да, азырчы бизде ачык асман кирди, ошону менен биз жергиликтүү авиакомпанияларды өлтүрүп алдык. Бизге бул керек эмес эле деп айтып коюш оңой. Бирок ошол иш жасалдыбы, жеткиликтүү болдубу? Аны биз өкмөттөн сурашыбыз керек. Мен эч бир ишти көрбөй атам. Ошол эле биздин өзүбүздүн ата мекендик жана компанияны жандандыруу боюнча дагы иштерди алып барса болот. Чынын айтканда 4000 сом өтө кымбат. Ооба, ички каттамдар боюнча дагы өзү чакырып туруп эле ушул тапшырманы берип, арзандатуу боюнча анан башка эмне жумуштар аткарылышы керек, аны өзү жасаса болот да. Биз ачык асман кабыл алынган. Ал эми көбүнчө чет өлкөлүк каттамдарга тиешеси бар, бирок ички каттамдарга да тиешеси бар бул маселе. Рахмат, Айдайым, сиздин биздин байланышка чыгып бергениңизге. Негизи бул маселе Жогорку кеңеште көтөрүлүп, ушул эле Жогорку кеңештин мыйзамдары кабыл алынып келип атат. Анан сиз авиация тармагында көп жылдан бери иштеп келип аткандыктан, Алымбай мырза, сизге берейин деп атам да. Ушу мыйзамдар кабыл алынган 9 айдан бери эмне үчүн ачык асман ишке кирбей жатат? Негизги себеби эмнеде болууда? Биринчиден, ал указ президент 9 январда кабылданган. Ушул указ боюнча биз иштеп атабыз. Министерство транспортта план бар. Эми бул жерде мындайнын чын эле айтыш керек, ачык асман ал эмне деген. Жанагы 5-чи долбоор деп атабыз. Указ президенти 5-чи долбоор деп турат. Эми көбүнчө эмес, бүт баары билбейт. Бул 5-чи долбоор абанын боштомдугу. Бирок мындайын айтканда, эл аралык жарандык авиация. А жерде ушу боштомдуктан эрежеси бар. Бардыгы ал эреже 9 эреже бар.
Эми биз болсо башка өлкө менен жанакындай соглашение кылганда а жерде ИКАОнун стандарт рекомендациясы бар. 4 эле долбоор бар. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү долбоор жана боштомдук абаныкы. Аны болсо правительство кол коет, жогорку кеңеш закон кылып кабыл алат, ратификация жасайт. Ошондой дүйнө жүзүндө бүт баары ошо 4 боштомдук менен иштейт. А жанагы 5-чи, 6-чы, 7-чи, 8-чи, 9-чу ал болсо, ал боштомдуктарды өлкө жана тышкары соглашение өзүнчө дагы ошолорду сүйлөшүп өлкөлөрдүн арасында жасаса болот. Биз болсо январда указ президент менен жана 5-чи боштомдукту в одностороннем бир жактуу кылып алдык. Биз алардан башка жакка учпайбыз. Бизге келсин деп, биз аркылуу учсун деп, ошону биз указга чыгардык. Чет элдик авиакомпаниялар Кыргызстандын аба жолдорун колдонсун деген максатта. Ошондой. Эми бул жерде даже ошо 9 боштомдуктун даже авиаторлор билбейт, чын айтканда. Ал узкий специализированный кишилер эле билет. Например, биринчи боштомдук эмне дейт? Биринчи боштомдук бу чет өлкө авиакомпаниянын учагы биздин Кыргызстандын абасын үстүнөн учуп, башка мамлекетке учуп кеткенге уруксат бар. Транзит. Экинчи боштомдук ошол эле самолет бизге келип бир аэропортко конуп, технический посадка кылып, бирдемесин оңдоп, бирок май коюп, бирок пассажирлерди же багажды түшүрбөйт, албайт. Ошо менен учуп кетет. Үчүнчү боштомдук бу чет элки авиакомпания бизге келет, пассажирларды түшүрөт, багажды түшүрөт, биздин багажды алып, биздин жарандыктарды пассажирлар алып учуп кетет. Төртүнчү, биздин авиакомпания ошо өлкөгө барат, пассажирларды ал жерге алып барат, багажды алат, алып барып, кайра бүт баарын ошолор отуруп, кайрап келет. Ошол менен дүйнө жүзүндө ушу 4 боштомдук менен авиакомпаниялар иштейт. Ушу келишим любой. Азыр болсо мына Өзбекистан адагы 5-чи алды, бирок алганда алар 2 эле аэропортко, Нукус менен Бухарада 2 эле шаарга ачып берди 5-чи боштомдук. Азыр болсо Казакстандагы ошондой сөз чыгарып атат. Бирок ал болсо башка авиакомпанияларга бизге учуп келип, бизден пассажир алып, 3-чү мамлекетке учуп кеткенге ошондой биздин жанакы боштомдук. Аны үчүн биз болсо биринчиден жанакы программа боюнча указ президентте бар, министерство, тышкы министерство ООНго бүт баарына жарыяган, ушундай биз 5-чи степень алдык деп. Ар бир мамлекетке кабардар кылган. Кабарган. Андан башка ИКАО, жанакы биз ИКАО деп атпайбызбы? Сиз айткан бул 5 каттамдар боюнча, боштомдуктар боюнча биз түшүнүк алдык. Эми ушул учурда жогорку кеңештин вице-спикери Аида Айым айтып кетпедиби? Транспорт министрлиги ачык асман боюнча иш жүргүзбөй жатат, 9 айдан бери көрө албай жатабыз дейт да. Ошон үчүн мен Арзымат Матмуратовго кайрылгым келип атат. Транспорт министрлиги сиздер кандай иш жүргүздүңүздөр? Негизи эмнеге сиздерге сын эле айтылып атат? Ошондой эле бул сын чындыгында далилденип туруп атат го, ички каттамдардын жүрүшү жана сырткы каттамдардын дагы көбөйбөй жаткандыгына байланыштуу. Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Туура мына Алымбай Бюрович жогоруда белгилеп кеткендей, мына жылдын башында эле биздин президентибиз аба кодексине өзгөртүүлөрдү киргизген, киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койгон. Ошол мыйзамдын негизинде абанын 5-чи деңгээлин бир тараптуу жарыялоо боюнча Кыргызстан. Бул мыйзамды кол коюлгандан кийин биздин министрлик, жарандык авиация агенттиги, аэропорт Манас жана тиешелүү биздин ишканалар менен биз өзүбүзчөн ушул иш-чараны бекиткенбиз. Анан ушул иш-чарада ар бир ишканага өзүнчө тапшырмалар коюлган.
мына белгилеп кетсек, биз Кыргыз Республикасы 30дай мамлекеттер менен аба келишимибиз бар. Ошол мамлекеттердин жарандык авиация бийликтерине биз өзүбүздүн ушундай кабардарыбызды жибергенбиз. Ушундай маалымдама Кыргызстанда ушундай мыйзам кабыл алынды. Биз ушундай транзиттик өлкө катары кызыктар болсоңуздар ушу учууду аткарууга биз даярбыз, карап көрүүгө. Арзымат мырза, түшүнүктүү. Сиздин сөзүңүздү бөлөйүн. Ушул учурда 9 айдан бери бардыгын кабарлап, мамлекеттердин бардыгына ООНдон дагы, Бириккен Улуттар Уюмунан да туруп белгилесеңер да, эмне үчүн учурда чет элдик авиакомпаниялар келбей жатат? Ушул эле учурда карасаңыз, Казакстанда 10 авиакомпания иштеп атат. Ошондой эле жарандык авиация боюнча Өзбекстанда дагы. Эмне үчүн бизде сырткы эмес, ички каттамдарыбыз дагы үзгүлтүккө учурап жатат? Air Manastын өткөн аптадагы 7 каттамы боюнча айтып кетсеңиз? Булар ким, жүргүнчүлөрдүн ушул убактысына ким жоопкерчиликте болот? Мен биринчиден белгилеп кетейин, мына эмне үчүн чет элдик авиакомпаниялар кызыктар болбой жатат деп. Мен буга бир аз макул эмес эле. Мына быйыл эле эл аралык Шаржа Бишкек жаңы авиакаттама ачылды. Бул жумасына 4 жолдон учуп, 5-июлдан баштап учуп аткарыла башталды. Андан сырткары Бишкек Алматы, Бишкек Ош аба каттамдары ачылды. Шаржа Бишкек рейс аба каттама ачылуу эле бул чоң жумуштар аткарылды. Министрлик, аэропорт, биздин тышкы иштер министрлиги, департамент туризм жана биздин Бириккен Араб Эмиратындагы биздин башкы консулдук чоң жумуштун артынан жаңы рейс ачылды. Бул жетишкендиктерди белгилеп кетиш керек да. Андан кийин жаңы рейстер боюнча белгилеп кетиш керек. Азыркы учурда кызыктар тараптар бар. Урал авиакомпаниясы, Россиянын авиакомпаниясы Екатеринбург, Бишкек, Стамбул, Москва, Бишкек, Стамбул, Екатеринбург, Бишкек, Прага же Москва, Бишкек, Прага боюнча өзүнүн ушундай өзүнүн бир заявкасын бизге берди. Биз карап туура чечим кабыл алдык. Эми үчүнчү тарап дагы уруксат берсе, биз ойлойбуз ушу рейстер ачылып калат деп. Андан тышкары да азыркы учурда Персия булуңунда Кувейт мамлекети бар. Ошол мамлекеттин Jazeera Airways авиакомпаниясы Бишкек, кечиресиздер, Ош, Кувейт аба багыты боюнча рейстерди ачуу ниети болуп атат. Өкүлдөрү бүгүнкү күндө Ош шаарында аэропорту карап атат. Алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында биз ойлойбуз ушул жылдын айдын аягында же кийинки ноябрь айынын баштарында ушул жаңы рейс ачылып калат деп. Бул ушул авиакомпаниянын Кыргызстанга же Орто Азияга жаңы рейс болуп калат буюрса. Анан эми Air Manas авиакомпаниясы баарыңыздарга белгилүү болгондой эле 2-3 күн рейси аткарылбай калды. Техникалык себептерден алдыгы бузулган кыймылдаткыч запчасть деп коебуз, ал жоктугуна байланыштуу ушу Америка өлкөсүнөн авиакомпания тапшырык берип, алып келип, буюрса кайрадан эле уча баштады. Бүгүн деле маалымат алдык. Эртеңден баштап кайрадан эле учууларды аткара баштайт. Аткарылбай калган рейстер боюнча авиакомпания тарабынан акчаларын кайтарып берип же башка рейстерге ушундай олтургузуу боюнча өзүлөрүнүн тиешелүү жумуштарын алып барды. Рахмат сизге, Арзымат мырза. Бирок ушул эле учурда көздөгөн жерине жетпей калып, ортодо аэропортто аргасыз калган жүргүнчүлөрдүн арманы тууралуу биз атайын сюжет даярдаганбыз. Ошол сюжетке өтсөк, андан кийин биз сиздер менен талкуубузду улантабыз.
Акыркы күндөрү Кыргызстанда күн сайын бер дегенде 700-800 киши көздөгөн жерине жете албай калган учурлар катталууда. Буга өткөн жумада тагыраагы Air Manas компаниясы 10-11 октябрга белгиленген Бишкек-Ош жана Ош-Бишкек багыты боюнча каттамдарын токтоткону да себеп. Буга алгач техникалык мүчүлүштүктөр себеп болгонун айтса, кийин Транспорт жана Жолдор министрлиги самолеттон бузулган жерин оңдоо үчүн тетиктер табылбай жатканын билдирди. Pegasus компаниясынын кампасында учактын авиакомпания тарабынан табылган мүчүлүштүктөрүн оңдоо үчүн керектүү тетиктер жок. Аны АКШдан алып келүүгө жана мүчүлүштүктү жөнгө салууга бир топ күн кетет. Ошондуктан авиакомпания 11 октябрдагы бардык каттамдарын токтотту. Тилекке каршы бул азыр эле пайда болуп калган маселе эмес. Кыргызстандагы авиакомпаниялар маал-мал менен каттамдарды 10 сааттан ашык кечиктирип, же таптакыр учпай койгон мисалдар бар. Маселен, ушул жылдын 14-сентябрында авиатрафик компаниясынын Санкт-Петербург Бишкек каттамы 15 саатка кечүүгү менен учкан. Бул туурасында каттамдын жүргүнчүлөрү кабарлаган эле. 3 сааттай ары-бери сүйрөлүп жүргөндөн кийин авиакомпаниянын өкүлү учак түнкү саат 2:00 чейин кармаларын кабарлады. Айрым серепчилер авиация тармагында жомоктогудай убадалар берилгени менен иш жүзүндө аткарылбай жатканын айтышат. Мисалга, мурдагы Транспорт жана Жолдор министри Жамшитбек Калеловдун жетекчи кезинде тагыраагы 2018 жылдын август айларында, Кыргызстан 2019 жылдын 1-кварталында эл аралык жарандык авиация уюмунун кара тизмесинен чыгат деп айтканы бар. Муну жергиликтүү маалымат булактары да жазып чыккан. Убагында бизге келген эл аралык аудиторлордун берген актысына тиешелүү жооп даярдаган эмеспиз. Каржы маселесин да чечкен эмеспиз. Андан сырткары керектүү адистерди тандай албай калганбыз. Ошентип жүрүп КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстан эле кара тизмеден чыга албай жүрөт. Биз азыр анын себептерин так аныктап, кайсы талаптарды аткаруу керектигин аныктап жатабыз. Буйруса 2019 жылдын 1-кварталында ал тизмеден чыгабыз. Ал эми азыр 1 эмес 4-квартал болгону менен бирок министрликтен кара тизмеден чыктык деген сүйүнчүсү азырынча белгисиз. Атай кетсек, Air Manas компаниясынын каттамдары үзгүлтүккө учураганы, жалгыз учагы бузулгандан тышкары ишканада акционерлер алмашып жатканы да айтылууда. Андан тышкары Кыргызстанда жеке ишкерлерге тиешелүү 2 гана компания бар. Алар Авиатрафик жана Тезжет. Ал эми Казакстанда 10дон ашык авиакомпания иштейт. Өзбекстандын улуттук авиакомпаниясы Нью-Йорк шаарына учат. Тажиктердин Дели, Пекин, Дубай шаарларына каттамдары бар. Жогоруда сиздер көргөндөй, ошо биздин авиа тармактагы жарандык авиациянын тескей жактарын көргөздү. Эмил мырза, сизге кайрылгым келип атат. Анткени сиз дал ушул жүргүнчүлөргө сиздин компания билеттерди сатып, ошол эле ортодо авиакомпаниялардын ортосунда ушу кызмат көрсөтөт эмессиздерби? Ушундай жагдайда эң эле жабыр тарткан бул жүргүнчүлөр болууда да. Ушу сиздерге кандай нааразычылыктар менен кайрылса керек, бардык нааразычылыктар менен? Жок, бизге кайрылбайт. Биздин жүргүнчүлөр билимдүү, алар биздин билетке тиешебиз болгону менен учуу маселеси бул авиакомпаниянын маселеси экенин түшүнүшөт. Ошондуктан биз жүргүнчүлөр тарабындабыз. Биз башынан эле ачык асман саясатын колдогонбуз. Азыр 3 маселени айта кетсек, биринчиси ооба жаңы каттамдар бар болсун. Өзгөчө Air Arabia жаңы багытты, жаңы жерлерди биз үчүн ачып, жаңы мүмкүнчүлүктөр пайда болуп атат. Экинчиси бул ушу ачык асман саясаты жарыялана электеле, кээ бир ушу биздин жергиликтүү авиакомпаниялардын өкүлдөрү айтчу эле, ачык асман саясаты ачылса, жаңы каттамчылар келе баштаса, анда биз иштей албай калабыз деп. Мына бүгүнкү учур көрсөтүп атат, эчтеке боло электеле өздөрүнөн өздөрү бузулуп атканы. Бул ооба кээ бир маселелерин түшүнүктүү кабыл алалы, бирок негизинен конкуренттик шарт болбогон жерден, монополдуу шарт болгон жерден ошондой биз өтө таасир этип калабыз да. Жүргүнчүлөр, экономика өтө таасир этип калат ошол болгон жергиликтүү оюнчулардан. Ошон үчүн оюнчулардын таасирин монополдуу болбошуна биз шарт түзүшүбүз керек. Конкуренттүү шарт, бардыгына тең ачык шарт, ошол гана адамдарга, жүргүнчүлөргө, экономикага конкуренттүү шарт
жаштардын акыбалында керектүү сапаттуу тейлөө кызматын сунуштай алат. Ошондуктан ачык асман саясаты көптөн бери күтүлгөн болчу. Бүгүнкү жагдайлар бул далил. Ошол ачык асман саясаты бизге шарт экени, мындан ары ачык асман саясатын ишке ашырууга биз көңүлүбүздү көбүрөөк бурушубуз керек. Рахмат сиздер сөз баштаганыңызга. Бул жерден президент кол койгонуна көп убакыт өтүп кетти. Жылдын башында кол койгон. Бирок мен өзүм катышкан жыйында транспорт министрлигинде көп министрликтин өкүлдөрү чогулуп жыйын өткөзгөндө ошол жерден мен күбө болгом. Жаздын аягында президенттин буйругун аткарууга аракет кылган кадамдар болбоптур. Иш чаралар деп топтолгон сунуштардын баардыгы биздин оюбуз боюнча керексиз, алдамчы, бурмалоо сунуштар болгон. Ошондуктан биз ошол жаздын аягында бул аткаруучу иштер башкача болуш керек. Түз ишке ашыруу үчүн башка аракеттер керек деп сунуштап, анан ошол кезде бир план түзүлдү эле, бирок ал планды мен бүгүн көрө элекмин. Анан коомчулук деле көрбөй атат. Бүгүнкү күндө жооптуу адамдар ошол планды көрсөтсө болот эле. Мына момундай кадам кылып атабыз, момундай кадам жасалып атат деп. Мындай жалпысынан айтпай, конкреттүү, түшүнүктүү жана реалисттик жана жыйынтык алып келе турган сунуштарды көбүрөөк талкууласак болот эле. Мисалы, менин оюмча бул сунушту оондон гана эмес, биздин тышкы иштер министрлигинин күчү менен жана керектүү органдардын күчү менен биринчи ирет ИКАО аябай жакшы маалыматтарды бир жолу албастан ар бир өстөрүнүн өткөзгөн чоң форумдарында, чоң конференцияларында ошол биздин сунушту, биздин жарыялоону жарыялап тургудай, же болбосо пресс-релизтерине кошуп тургудай биз бир тараптуу ошондой 5-чи даражадагы эркиндикти жарыяладык деген түшүндүрмөнү баардык жерден жеткизип турсак болмок. Бул бир. Экинчиден, дүйнө жүзүндө канча айр компания болсо, ошолордун ар бирине кат жеткизишибиз керек. Кагаз түрүндө чааша өтө оор болсо дагы электрондук түрдө ошол кызматты аткарууга биз аракетти жумшашыбыз керек. Үчүнчүдөн, аэропорттордун, дүйнө жүзүндөгү эң чоң аэропорттор, өзгөчө тегеректеги аэропортторго деле биз маалыматты бергенибиз оң болот. Алар биз менен атаандаштуу болуп, мүмкүн өтө көп каалабастыр биздин ачык асман саясатын жарыялап атканыбыз. Мына карабайсыздарбы, жада келсе Өзбекстандын кээ бир аэропорттору, бир эмес 2 аэропорту ачык асман саясатын жарыялап атат. Бирок Өзбекстан чоң болгондуктан алардын 2 аэропорту биздин бүт өлкөбүздүкүнөн ашып кетет. Казакстан ошол сөздү азыр ишке ашырганы атат. Биздин кошуналарыбыз биздин демилгебизди колго алып, бизден мурда ишке ашырып жибергени атат. Биз уктуруп коюп атабыз, артта калып калып атабыз. Өкүнүчтүүсү ушул болуп атпайбы? Айткан нерсе ишке ашпай калгандыгында. Мына транспорт министрлигинен отурасыздар, негизи сизге кайрылгым келип атат, Алымбай мырза. Мына ИКАОга бардык жерге ушулар жеткирилди деп айттыңыз. Эмне үчүн ушул жеткирилсе, бардыгы кабардар болсо, эмне үчүн бизге чет элдик авиакомпаниялар Кыргызстан аба мейкиндигин колдонууга ашыгышпайт? Эмне тоскоол, биздин мыйзамдарыбызбы? Дагы эмне тоскоолдук бар? Же биз өзүбүз атайын эле келбесин деп жатабызбы? Жок, андай эмес. Биринчиден мен жана айтып кетпедимби? Бизде болгону ачык асман деп атабыз, бирок ачык асман бизде жок да. Ал жанакы эреже, боштомдуктар эле бар. Канча жылдан бери 4 боштомдук. Азыр болсо мына январда 5-чи боштомдук. Бирок көбү түшүнбөй атат. Бул эмне деген 5-чи боштомдук? Биринчиден, ар бир мамлекетте эгемендик бар. Россия болобу, Кыргызстан болобу, Кытай болобу. Авиациянын эмендиги ар бир мамлекетте бар. Например, бизде болсо Кыргызстандын авиационный власть деп коет, уруксат берген жанакы 4 боштомдук, 5-чи боштомдук берип атабыз. Ал 5-чи эмне дейт? Ошону билиш керек. Ал мындай дейт. Мен бир пример берейин. Россиядан бир самолет авиакомпанияны
Кыргызстанга учуп келип кайра кетип атат. Ал болсо 3-чү боштомдук. 5-чи деген ошол эле самолет Россиядан Бишкекке келет, пассажирларды түшүрөт, багажды түшүрөт. Анан биздин кайсы шаарга, кайсы мамлекетке учат? Например, Пекинге деп коелук. Ошол жака бир жерден алар билеттерди Пекинге сатыш керек. Ошо компанияга. Ошо компания сатат. Анан кийин учуп келгенде Бишкекке келген пассажирлар түшөт. А Пекинге, Москвадан бара турган калат самолетте. Ошолорго кошулат Бишкектен уча турган Пекинге жарандык биздин пассажирлер. Алар түшөт, анан учуп кетет. Бирок Москва уруксат берди, биз уруксат бердик, даже 5-чи боштомдук бердик. Бирок ошондой 5-чи боштомдук Пекиндин авиационный власттары бериш керек. Жо эми биз алар Пекиндики бергенде, бербегенде, мисалы үчүн мамлекеттерди билебиз да, кайсы мамлекеттер 5-чи боштомдукту берип жаткандыгын. Ошого карата каттамдарды эмнеге түзбөсө болбойт? Биз кайдан билебиз? 5-чи боштомдук эч ким бербейт. Мына ким берди азыр? Мына 9 айдан бери ким берди? Кайсы мамлекет? Анда эмне үчүн анда башка мамлекеттер бербесе, буну эмнеге жарыялайбыз? Ушул жерде как раз жана вот здесь собака зарыта. Анда эмнеге жарыялайбыз? Биз ошондой бизге ушу биз аркылуу учкулада бүт баарына уруксат берип атабыз. А тигилер бербей атат уруксат аңгыча. Эмне үчүн? А жерде конкуренция бар. Например, мына азыр болсо биз баягы эмне кылды деп мына сурап атат. Мен айтып берейин. Август айында мурунку министерствонун программасы жанакы палатын бүт баарын аткарып, анан кийин август айында биз болсо өкүлдөрдү чакырдык. Аэрофлоттун өкүлүн чакырдык, Кытайдын өкүлүн чакырдык, Турциянын өкүлүн чакырдык, Урал авиадан өкүлдөрүн чакырып, алар менен сүйлөштүк. Айттык, моундай бизде указ президент бар. Ошо 9 айдан кийин президенттин указы бар деп айттыңыздарбы? 9 ай болуп кетти. Алар болсо 9 ай эмес, аларга биз айтып атабыз, ушундай указ бар. Ошолорго ошол убакта биз аны күнүгө айтабыз. Январдан баштап айтып атабыз. Бирок алар менен өкүлүн чакырганда аларга да айтып атабыз, ушундай бар деп. Аны болсо жана айтып кетпедим, ООНго айттык, ИКАОга айттык, ИАТАга айттык. 30 мамлекет биздин тышкы министрдин жанакы соглашение, ошолордун бүт баарын жөнөткөн, эч агы эле бүт баары билет. Бирок өкүлдөрүн чакырганда биз өкүлдөрүн айтып атабыз. Ушундай бар. Ушундай односторонний 5-чи боштомдук бар. Силер өзлөрүнүн авиакомпаниялардын руководствосу менен сүйлөшкүлө. Ушундай биз аркылуу учкула. Урумчуга, Сеулга, Мешхет, Пакистан, аргы жака. Алар айтат, хорошо, биз болсо сүйлөшүп көрөлүк. Алар деле кичине мындай авиацияны билет. Биз баягы алар болсо мындай представитель да, алар болсо мындай чечим чыгарбайт. Алардын руководство чечим. Например, Аэрофлоттук болсо, Аэрофлот. Ал сөз түшүнүктүү деңизчи, эми андан бери 2 ай өттү, августтан бери. Азыр кандай жооп беришти алар? Значит, азыр болсо бир эле компания жооп берди, Урал авиа. Алар болсо кат жазды. Бизге сурап бергиле, кат жазгыла, биз өзүбүз сурайбыз. Екатеринбургтан Бишкекке учуп, Бишкектен Ошко учуп, Оштон Стамбулга учалык дейт. Биз ошону Министерство транспорт аркылуу ошондой бизге кайрылган Урал авиа компаниясын ушундайын биз каттамды сүйлөшүп атасыздар. Да, сүйлөшүп, тиги авиационный власть Турцияга жөнөтүп ийдик. Андан башка Москвага жаздык, ушундай силердин компанияңар ушундай учкан атат деп. Андан башка Урал авиа өзлөрү Москва аркылуу Анкарага кат жазды. Ушундай биз учкан атабыз. Ушу 5-чи жанакы боштомдукту Ош Екатеринбург, Ош Стамбулга бизге бергиле деп. Мен уже билем, мурда күнү алардын өкүлү келип кетти, сурады, ушундай болду беле деп. Мен айттым, болгон. Биздин тиги авиационный власть сурап атат. Мен айттым, биз бердик. Эми алар берсе, ошондой Екатеринбург, Ош, Стамбул деген каттамдар болот. Кудай берсе. Андан башка алар дагы сурады бизден.
Екатеринбург же Москвадан Бишкекке учуп келип, Бишкектен Прагага учса болобу деп биз айттык, болот. Аларга каз жаздык. Силер давайте тиги ошондой силердин компания Москвага авиациялар ушундай сурап атат, биз ага берип атабыз уруксат. Эми болсо силер болсо ошо Чехия Прагага, Евросоюзга силер жазгыла. Ушул компания ушактан Бишкек Прага деген жерге учканга мүмкүнчүлүк биз бердик деп. Ошондой эмелерди биз жасап атабыз. Рахмат маалыматыңызга. Ушул эле учурда биз экинчи студияга кайрылсак, ошо Эмил мырза, айтсаңыз, бул каттамдардын ишке ашышына сиз жакын арада ишке ашат деп ойлойсузбу? Ишке ашыш керек, ашырыш керек. Анан бирок биз сөздү кичине нугун тактаганыбыз оң болот эле да. Эң биринчи, биз эгерде бизге авиакомпаниялар келсин деп үмүт кылсак, анда баардыгыбыз тең медиадагы, анан адистер дагы, мамлекет дагы ошол авиакомпаниялардан сурамжылоо жүргүзүшүбүз керек. Бизге келиш үчүн кандай шарттар конкуренттүү, силерге кызыктуу болот деп. Ошол сурамжылоонун негизинде анан аларга шарт сунуштап, шарт түзүп бергенге аракет кылышыбыз керек. Ошондой сурамжылоо өткөзүлө элек. Андай сурамжылоо кандай суроолор менен коштолуш керек, жана кандай жооптор келип атат, жана кандай талаптар болуп атат. Аны биз түшүнө элекпиз. Экинчиден, жанагы айтылган план, эгерде ошол президенттин указын ишке ашырабыз деген план болгон болсо, мынаны ошону талап кылып, ушул студияга ошону алып келип, ошону ар бир пунктун талкуулашыбыз керек эле, элге жарыялашыбыз керек эле. Ал сапаттуубу, ал жетиштүүбү, ал орундуубу деп. Ал планды билген киши жок, талкуулаган киши жок. Үчүнчү, эң кызыктар ошо авиакомпаниялардын келишин күткөн бул аэропорт. Аэропортту чакырышыбыз керек бул жерге. Ошондой кызыктар болуп атсаңар, кандай тоскоолдуктарыңар бар деп. Бүгүнкү күндө бир оор нерсе бар, аэропорт министрликтен жана агентчиликтен, аба жолдордун агентчилигинен көз каранды, ошон үчүн оозу жабык. Бирок ошолорду кандайдыр бир мамлекеттин эрки болуп, ошолордун кызыкчылыгына жол берип, эркиндик берип, ошол көз карандыгын ылдыйлатып, бирок өздөрүнүн кызыкчылыгына, аэропорттун кызыкчылыгына ошол 5-чи даражадагы эркиндикти ишке ашырыш үчүн алар дагы сунуштарын ачык айтып, жана билген көйгөйлөрүн ортого койсо жакшы болот эле. Тышкы иштер министрлиги чакырылыш керек. Анткени сыртта ошол биздин маалыматыбызды жеткизип жарыялай турган мамлекеттин күчү бул тышкы иштер министрлиги. Аларды да чакырып, кандай иш-чара көрүп атабыз, кандай иш-чара көрө алабыз деп алар менен дагы талкууласак жакшы болот эле. Рахмат. Биз азыр ушу талкуубузду мындан ары рекламадан кийин улантабыз. Азыр биз рекламага көңүл буруп койсок.
Мына биз сиздер менен авиа каттамдардын жана болсо жарандык авиациянын абалы тууралуу ачык асман саясатын талкуулап жатабыз. Деги эле Кыргызстан 2019 жыл болсо дагы 13 жылдан бери Евросоюздун кара тизмесинен чыга албай келатып, ачык асман саясатынын 5-деңгээли деп жарыялаган. Ушул ишке ашабы же болбосо куру кыялдарбы? Мен сизге кайрылгым келип атат, Арсымат мырза. Бул ачык асман саясаты буйрук, президенттин буйругу ушул боюнча эле калып калабы же ишке ашабы? Мен ойлойм, бул ишке ашат буюрса, бул 2-3 айда же 4-5 ай же 9 айда бат эле болуп кете турган жумуш эмес. Бул өзүнүн жемишин берет. 1 жылда, 2 жылда, мындан аркы келерки жылдарда. Анан Эмил Сатарович жогоруда белгилеп кетти, биздин иш план боюнча. Бул иш планда биздин министрликтин буйругу менен бекитилген. Бул ачык документ, биз кааласа Эмил Сатаровичка беребиз. Анан жанакы бул иш-чаранын ичинде тиешелүү иш-чара коюлган. Эл аралык конференцияларда, форумдарда, жанакындай көргөзмөлөрдө, жанакында Кыргызстанда ушундай абанын 5-деңгээли ушундай деңгээли ишке кирди деген ушундай маалыматтык ушундай компанияларды жүргүзүү боюнча тапшырмалар коюлган. Бул жерде биздин министрликке, Тышкы иштер министрлигине, туризм министрлиги жана башка эмелерге. Анан Алмай Бөйрөш жана жогоруда белгилеп кетти, мына эки Стамбул, Екатеринбург, Бишкек, Екатеринбург, Ош, Стамбул рейси боюнча. Бул боюнча да мына биз карап, мына түрк тараптарга дагы өзүбүздүн катыбызды жолдодук. Ошол эле Прага боюнча дагы алардын транспорт министрлигине кат жибердик, ушундай карап бергиле, биз да кызыктарбыз деп. Мына жогоруда айтып кетти, аэропорт кызыктар деп. Анан сиз суроо бердиңиз, эмне үчүн бизге рейстер ачылбай атат же ушундай ачылабы деп. Биринчиден пассажиропоток деп коет, ушу жүргүнчүлөрдүн саны болуш керек. Ар бир авиакомпания тиешелүү бир мындай пассажиропоток жок болсо ачык рейс ачууга кызыктарсыз болот. Ошон үчүн биринчиден ушу туристтик тармакты өнүктүрүшүбүз керек. Анан мына жогоруда белгилеп кетти, мына Жазира Airways авиакомпаниясы мына өзү пассажиропотокту анализ кылып, биз дагы ушу тиешелүү сураган маалыматтарды бергенбиз убагында. Ош, ушундай Дубай жана башка маалымат пассажиропоток боюнча. Мына ушунун жыйынтыгында мына эми авиакомпания өзүнүн жыйынтыгында келип атат, мына рейс ачканга болот деп. Асмат мырза, сөзүңүз каралжы, ушул сиз айтып атасыз, жүргүнчүлөрдүн агымы бизде аз деп. Ошол эле учурда кыргызстандык жүргүнчүлөр Европага же Америкага же башка континентке чыгыш үчүн Алмата же болбосо Өзбекстан аркылуу учуп жүргөн жашыруун эмес да? Туура айтасыз. Себеби бир эмеси биздин авиакомпаниялар Европанын кара тизмесинде. Биздин жүргүнчүлөр же Стамбул, же Москва, же Дубай аркылуу учуп атат. Анан эми мына кара тизме боюнча дагы жогоруда мына белгилеп кетти, биз ошо министрлик ушу жумуш жүрүп атат. Анан эми 2019-жылдын 1-кварталына чыгабыз деген эми бул болжолдуу мындай план болчу. Туура биздин мурдагы министрибиз ушундай пландарды койгонбуз. Эми ал ойлойбуз ушул жылы же келерки жылдары чыгып калабыз деген ушундай үмүттөбүз. Биз да ошо кызыктарбыз министрлик. Биз үмүттөнүп турганда ошол эле учурда Казакстан менен Өзбекстан тез арада өздөрүнүн иштерин, аракеттерин көрүп, ушу 5-деңгээлдеги авиасын жанагындай жарандык авиацияга ачып жерсе, биз ал жерде атаандаштык кыла албай калышыбыз мүмкүнбү? Ушундай күмөн санатуу бар. Азыр болсо биз сиздерге эле ушул эле ички каттамдар боюнча, нааразычылыктар боюнча интернетте алынган пикирлерди сунуш кылабыз. Ачык асман долбоору эмне болду? 2 күндөн бери Бишкек Ош авиакаттамдары учпай жатат. Учак бузук миш.
Андай болсо алдын ала билеттерди эмне үчүн сатышат? Канчалаган адамдын планы бар болчу? Башаламан качан токтойт? Өкмөт башчы учканда ушундай болсо же президент эл менен учканда ушундай көйгөй жаралса, анда чара көрүлөбү? Билетке келсек, арзандаган деле жок. Ал акчага кичине курсоң, Москва же Стамбулга учсаң болот. Качан бир тартип орнойт бизде? Ким жооптуу бул ишке? Бул биринчи жолу эмес, бул бир канча жолу болуп жатат. Pegasus компаниясы кетет деп жатышкан. Кеткиси келбей эле элди кыйнап атат окшойт. Ушу жарандык авиациянын ушу ички каттамдардагы абалы дагы өтө терс таасирин тийгизип атса керек. Анткени бардык нерсе интернет аркылуу сыртка чыгат эмеспи? Биз ушу Кыргызстан бизнес үчүн сырткы инвесторлорго кызыктар болбойбузбу? Бизге кызыгышпайбы? Сиздин оюңузча кандай? Эми авиационный отрасль ал инвесторлор мындайын айтканда орысша айтканда это очень высокоемкий финансовый ресурс болуш керек да авиакомпанияга. Мына бүт баары азыр наразы болуп атат. Эмне үчүн наразы? Эмне үчүн авиацияда жанагы биз иштеп аткан алар компаниялар финансово не крупные. Болгону мына тез жетте болгон экиле самолет. Бирок бирдеме болсо бир самолет бузулса, экинчиси учуп кете берет. Авиатрафиктики аларды 7 самолет. Бирөө бузулса, экинчиси учуп кетет. А Манасер болсо мурун 4-5 самолетка чейин жеткирген. Анан Pegasus кеткенден кийин бир эле самолет калып калды. Ошон үчүн жанакы бир самолет мына бир тетиги бузулуп калды. Ошо кички эле болгону где-то бир $100 АКШдан алып келатат. Башка жерде жок экен ошо тетиги. 3 күн машинада туруп калды самолет. Жанакындай наразы болгон элдер алар туура айтып атат. Бул жерден мындайын айтканда биздин закон мыйзамдар вот биздин мыйзамдар ошондой эмеге азыр болсо аябай эрежесине жакшап келген жок. Например, биздин мыйзамдарда авиакомпания бир самолет собственность болуп калса эле уже авиакомпания болот. Бизде негизи бир эле самолет. Бир эмес 3-4 самолет болгондо инвесторлорду чакыра алабызбы, чет элдиктерди? Мисалы үчүн Казакстандык деле караңыз, алардагы 49%, 51% болуп мамлекет жана жеке ишкерлик менен инвесторлорду чакырып атат да, акционердик коом кылып. Бул жерден значит биз болсо жанакы Pegasus'ка где-то бир 4-5 жыл үмүт кылганбыз, что келип кичине учат. Бирок алар канча финансовый вливание кылбаса ушу компания баары бир иштей албай коюшту. Ну, учту, Москвадагы учту, тияка учту, бияка учту. Ички даже билесиңер баштаганда 999 сом менен учкан баштаганда. Ооба. Вот. Эми баары бир ал болсо реклама болчу. Где-то бир 4-5 жарым жыл учту, анан кийин баары акырын көтөрдү. Эмнешиненде любой бизнес болсо акырында кереше келиш керек. Кереше келбесе бир инвестор бияка келбейт. Ошон үчүн биздин биринчиден жанакы биздин мыйзамдарды караш керек дагы бир жолу. Туурабы жанакы бир самолет собственность болгондо компания болуп калат. Манакей эр манасын бизде көзүбүздүн алдыбызда турат. Же болсо эки жок дегенде самолет болуш керек. Бирок мондай бузулуп калса 3-4 күн хорошо, тиги бирдемеси 1 саатта оңдоп койсо болот. А бул жерде болсо АКШтан алып келди. Мына бул кыймылдаткычка мындай жардамчы тетик экен да. Учуу боюнча. Ушул тетик 10 күндө учуп жүргөн экен, менин билишимче. 10 күн боюнча учууга жүрүп бергенде ошондо бузулуп атканын билишкен алдын ала эле. Эмне үчүн ошо 10 күн деле ичинде алдын алган жок? Жок, андай эмес. Ал тетик мен билем. Ал тетик ошо морт кеткен да. Сынып кеткен да. Ал 10 күн чыдай албайт болчу. Ошон үчүн ошо күнү баягы даярдап атканда самолет учканга, ошондо сразу эле бузулуп кетти. Мындай көрүнтү. Ал болсо кички эле тетик, чын айтканда.
Макул, сиздин ушу айтып берген жагдайларыңызды түшүнүп атабыз, бирок ошол эле учурда биздин кезерип күтүп аэропортто пландар ишке ашпай, мелженген жерине бара албай, же болбосо белгиленген жолугушууларына жолугуша албай, ошол эле учурда кыргыздарды билесиз, ички каттамдарда оорукчан адамдар, же болбосо өлүм житим, той ушуга байланыштуу жүргүнчүлөр кыйынчылык менен жүрүп калып атышат. Азыр биз сиздер менен кыскача жаңылыктардын ушу күнгө алынган ушул биздин ушул эле учурда жүргүнчүлөр тарткан азаптар тууралуу биз атайын графика даярдаганбыз, ошол графиканы сунуштасак. Глобалдык кулчулук индексинин 2018 жылдагы отчетуна ылайык Кыргызстан кулчулукка кабылган өлкөлөрдүн арасында 85-орунда турат. Дүйнө жүзү боюнча 40 миллиондон ашуун киши кулчулукта жүргөн болсо, алардын 24 миңден ашыгы кыргыз жарандары. Алар тараткан маалымат боюнча бул тизмеге Казакстан жана Орусияда эмгек кылып жүргөн жарандар дагы кошулган. Ошондой эле рейтингди чыгарууда алак качууга жана сексуалдык кулчулукка мажбурланган кыздардын да саны киргизилген. Адам сатуу, кулчулукка кабылуу бир эле Кыргызстан эмес, коңшу мамлекеттердин дагы негизги маселеси болуп келет. Глобалдык кулчулук индексинин коңшу мамлекеттер боюнча жарыялаган статистикасына ылайык, Казакстандын кулчулукка кабылган жарандарынын саны 81 миңден ашуун, Тажикстандыкы 54 миң, Түркмөнстандыкы 15 миңди түзөт. Ал эми кулчулукка эң көп кабылган мамлекеттерди атасак, Индия 18 миллион, Кытай 3 миллиондон ашуун, Пакистан 2 миллион, Бангладеш 1,5 миллион, Өзбекстан 1 миллиондогон ашуун жараны жарыяланган. Сиздер жаңы эле инфографика менен тааныштыңыздар. Эми биз экинчи студиябызда Эмиль мырза отурат, Кыргыз концепт ишканасынын негиздөөчүсү. Эмиль мырза, сизге кайрылып кетелик. Мына ачык асманды сиз дагы ушу ишке ашсын деп атасыз, бирок чындыгында ички каттамдарыбызды да иретке келтире албасак, сыртта дагы биз өзүбүздүн ачык асманыбызды жарыялай албасак, деги эле жакынкы күндөрү бир жылыш болот деген үмүтүңүз барбы? Үміт ешқашан үзілбейді, үміт бар, бирок аракет кылыш керек. Жанагы биздин адисибиз Эмиль Сатаровичке план көргөзөбүз деген кызык, ал жеке мен үчүн эч кереги деле жок. Ал мен үчүн эмнеге керек? Анткени мен ушул өлкөнүн жаранымын да, ал элге керек. Ал планды баардыгыбыз чогуу талкуулайлы деген сөз да, мага жеке көрсөтүп эмне кереги бар? Берсеңер рахмат, мен дагы кабардар болоюн, бирок элге көрсөтөлүчү, эл менен талкуулайлычы. Менин сунушумдун баардыгы биринчиден ошол болгон пландарды ачыкка чыгаралы, биринчи. Экинчи, көбүрөөк кызыктар болгон тараптарды чакыралы. Үчүнчү, дагы бир жолу дагы эле кайталап туралы улам көйгөйдү түшүнө билиш керек. Көйгөй элдин көйгөйүн аткаруучу бул аба жолдорунун оюнчулары. Аба жолдорунун оюнчуларынын талабы эмне болду экен? Биз ошону талкуулай албай атабыз. Аларды угалы. ИКАО өкүлдөрүн болобу, же болосо башка популярдуу аба жолдорунун өкүлдөрүн чакыра алабызбы? Ошолордун пикирин угалы. Биздин аэропортко келип, биздин өлкөдөн алар кандай конкуренттүү, тетигин абайы менен өзүңөр айткандай Өзбекстандын аэропорттору же болосо Казакстандын аэропортторуна салыштырмалуу биздин аэропортторубуздун өзгөчөлүктөрү жана аларга пайда келтирүүчү шарттары биз тараптан кандай болуш керек? Ошол маселелерди талкуулашыбыз керек. Биз аны талкуулай элекпиз. Негизи Эмиль мырза, сиз айтсаңыз, биз авиа каттамда, мына авиа боштондугунда башкалар үчүн, мисалы үчүн транзиттик же болбосо кызыктар кылгандай бир каттамдарда географиялык шартыбыз ошого ыңгайлуу жайгашканбы, же болбосо биз ушул географиялык жайгашуусуздагы артыкчылыгыбызды колдоно албай жатабызбы? Анын бардыгы маанилүү, бирок сөзсүз алар биринчи орунда эмес. Биринчи орунда биздин аларга кылган мамилебиз жана биздин аларга түзгөн шартыбыз. Бардык иште ошондой. Калгандардын бардыгы тең аталышы мүмкүн, 5-10 орунда тура бериши мүмкүн, бирок эң биринчиси биздин ниетибиз, биздин мамилебиз жана биздин түзгөн шартыбыз. Биз аларга кандай кызмат кылып берсек, ошол алардын тандоосунда болот. Ошону талкуулашыбыз керек. Бирок алардын көзү менен карап туруп, анан кийин алардын көйгөйүн таанып туруп, анан кийин биз эмнесин аткара алабыз, ошону талкуулашыбыз керек. Азыркы талкуубуз толук сапаттуу болбой
турган себеби ошондон. Анткени биз алардын көзү менен караган маселени тааный элекпиз. Азыр бири бирибиз менен мындай тирешкенибиз, мисалы министрликтер булар толук бойдон кызыктар эмес, агентчилик толук бойдон кызыктар эмес, жергиликтүү авиакомпаниялар каршы чыккан башынан казыр деле макул болгусу келбейт. Ошентип биз түп тамырына өгүзүнө жете албай атабыз. Өгүзү алардын талабын түшүнүш керек, алардын көйгөйүн таанып билиш керек, алардын муктаждыгын элге чыгарып, анан адистер менен мына ошондо кызыктар тараптар менен ошону талкуулашыбыз керек. Эмне үчүн каршы, Эмил мырза? Мисалы үчүн транспорт министрлиги ушу президенттин жарлыгын ишке ашырууга эмне үчүн каршы? Башынан агенттик дагы, министрлик дагы каршы болуп келген. Анткени бул жерде биз түшүнө албай турган, биз 30 жылдан бери эгемендүү рынок экономикасын куруп келатканы менен биз бир илимдин түшүнгөн аксиомасы, эң маанилүү бир илимдин сунушун аткарбай келатабыз. Конфликт интересов деген бар. Эгерде бюрократиялык министрлик, агентчилик же болбосо кайсы бир бюрократиялык орган ошону аткарууга жумшалса, ал биринчи ирет кызыкчылыгынан алыстатылган болуш керек. Же болбосо кызыктар болгон, кандайдыр бюрократиялык кызыкчылыгы же болбосо коррупциялык кызыкчылыгы болгон орган болсо, аны чечүүчү органдан алыстатып туруш керек. Алардын пикирин угуш керек. Ооба, талкууга катышыш керек кайсы бир деңгээлде. Бирок чечүүчү маселелер келгенде алар алыстатып туруш керек. Кызыктар болгон органдар алыстатып туруш керек. Агенттиктин ордуна кимди сунуштайт элеңиз, эгер бизнестин көзү менен? Аэропортторду жанагы айтылган сунушумду дагы бир жолу кайталайын. Аэропортторду ушу агентчиликтен жана министрликтен көз каранды болгон даражасын түшүнүп, эгемендүүлүгүн көбүрөөк эркиндик берип аларга, анан алардын көйгөйүн, кызыктар болгон маселелерин аларга көбүрөөк эркиндик берип, ошолордун кызыкчылыгын биз баардыгыбыз тең канааттандырганга аракет кылсак, мына алардын кызыкчылыгы аркылуу жергиликтүү калктын, элдин, экономиканын кызыкчылыгы колдонушу мүмкүн. Ошондо да ички каттамдар, сырткы каттамдарга дагы жарандык авиациянын кызматын колдонгондор үчүн дагы көп түрдүү кызматтар сунушталат деген пикирдесизби? Жакшы түшүнбөй калдым сурооңузду. Ошондо авиакомпаниялар атаандаштыкта, жарандык авиацияда жүргүнчүлөргө көбүрөөк кызматтарды сунуштайт беле? Азыркы күндө реалдуу шартта биздин агентчиликте жана министрликте ушу учуп аткан авиакомпаниялар менен байланышкан адамдар иштеген, мүмкүн дагы байланыштары үзүлө элек. Ал толукту көзгө көрүнө болчу, өзгөчө каршылык көрсөтүп аткан мезгилинде бюрократиялык кызыкчылыгы же болбосо ошол байланыш кызыкчылыгы. Бүгүнкү күндө ошону эгерде толук бойдон ошол кызыкчылыкты түшүнүп, кыскартканга, жойгонго күчүбүз жетпесе, биринчи ирет бул рынок мыйзамында кардардын кызыкчылыгын ким канааттандыра алат? Аэропорт болсо ошол учкучтарды аба жоллорундагы авиакомпаниялардын муктаждыгын аткарууга кызыктар болушу мүмкүн. Ошондуктан ошолорго басым жасашыбыз керек. Ооба, эгерде алардын көз карандыгы агентчиликтен жана министрликтен кыскарса, анда алардын ачыкка чыгара турган жана кылган аракеттери бизге керек болушу мүмкүн дагы. Анын аркасынан анан өкмөт эгерде орундуу тапшырманы агентчиликке, министрликке берсе, алар өз ролун аткарыш керек. Рахмат сиздин пикириңизге. Азыр биз ушул саат 19-га карата Кыргызстанда алынган жаңылыктардын топтомуна көңүл бурсак.
Учурда программасында биз авиациядагы жагдайларды талкууга алып жатабыз, анда ачык асмандагы жагдайлар эске алынып жатат. Деги эле ушул ачык асман долбоору боюнча жарыяланган президенттин жарлыгын ишке ашпай, 9 ай, 10 айдан бери ишке ашпай жатышынын эмне себептери бар? Бул бизнес үчүн кызыксызбы? Же болбосо чет элдиктер үчүн бул биздин ички жарлыгыбыздын кызыкчылыгы жокпу? Бул биз эмне кылып кызыктыра алат элек? Же бул жөн эле жазылган мыйзамбы? Мыйзамдын жазылышы өзү туура эмес болдубу? Жок, бул жерде мындай да. 5-чи боштомдук биз в одностороннем порядке берип атабыз чет өлкө авиакомпанияларга. Алар өзлөрү көрүш керек, бул жерге пассажир поток биз аркылуу каяка учуп барса болот. Мына жана мен айтып кеттим. Уральский авиакомпания алар ойлоду, мына Оштон пассажир поток Стамбулга бар экен. Турктер учпай атат. Аз дейт пассажир. А бу авиакомпания ойлоп атат, бизге жетиктүү ошондой эле мүмкүн дагы көбөйүп кетеби деп, алар аракеттенип атат. Ошо Екатеринбург, Ош, Стамбулга учкан. Ошо жана Ош, Стамбул деген бул 5-чи боштомдук чет мамлекеттин авиакомпаниясы. Алар андан башка да ойлоп атат. Москвадан же болбосо Екатеринбургтан ушу Бишкекке учуп келип, Бишкектен Прагага, Европага мүмкүн бул жерден пассажирлар барбы деп, алар ошону аракеттенип атат. Ошон үчүн бул жерде биз уруксат берип атабыз. Бирок тиги башка чет мамлекеттин авиационный власттары береби уруксат, биз аларга айта албайбыз деп, бергиле же бербегиле деп аларга айта албайбыз. Алар өзлөрүнүн эмегендеги мүмкүн берет, мүмкүн бербейт. Биз алардын чечимин биз аларга айта албайбыз. Ушундай чечип бергиле деп. Жок, кызыктырыш үчүн эмне дагы керек? Кызыктырыш үчүн жана туура айтып кетти. Биринчиден жанакы аэропорттун жакшы услугаларын жасаш керек. Учуп келген самолетторго азыр аэропорт болсо, мына сентябрь аркы айда пакет скидок жасады. На услуги аэропортового обслуживания, наземное обслуживание, заправка, бүт барына где-то жакшы эле скидка берди. Жаңы ачкан рейстерге алар чоң аябай скидка берип атат. Азайтып атат. Бул айрым бир каттамдардын биздин аэропорт Манасты же болбосо Ош аэропортун колдонууга кызыктар кылат деген негиздесиз. Туура. Негиле биз ушул мыйзамдарды жазган Жогорку Кеңештин депутаты Абдубаков Нурбаевди, ошондой эле Жанар Акаевдарды чакырганбыз, бирок алар бизге менен байланышка чыгып, телефондорун алып бош эмеспиз деп келишкен жок. Негизи ушул мыйзам долбоорун иштеп чыгып, Кыргызстанда ушул киргизүүгө ошолор кызыктар болушкан да. Ошолордон депутаттардан сурайлы дегенбиз. Бирок сиздер ошо техникалык жактан тейлеп жаткан авиация, жарандык авиациянын өкүлдөрү бул мыйзамда дагы эмнелер камтылбай калган, же болбосо мыйзамдын өзү мындай сиздердин көз карашыңыздарда кандай? Биринчиден мындай боштомдук 5-чи в одностороннем порядке дүйнө жүзүндө Кыргызстан биринчи кабыл алды. Башка эч жерде мындай закон жок. Ошон үчүн, конечно, биз азыр кыйналып атабыз. Кантип аткарыш керек? Ошо мыйзамды, указды кантип аткарабыз деп жанакындай Минтранс план жасады. План менен иштеп атабыз. Дүйнө жүзүндө жанакындай тиги информация берип атабыз. Азыр күтүп атабыз. Кээ бир, например, уже мына тышкы ишер министринин биздин элчилиги Сеулдан уже сүйлөдү. Министерство транспорта и земли Корея менен сүйлөшүп келишти. Алар ачык эле айтты. Биз билип атабыз, бирок биздин компаниялар не заинтересован дейт, жанакы 5-чи. Эмне үчүн дегенде бизге кайрылган таджикский компаниялар, алар ушу Душанбе, Бишкек, Сеул учалык деген. Аны биз болсо Кореяга жазганбыз кат, ушундай биздин тегемелер кызыктырып атат, 5-чи степенде карап чыгып мүмкүнчүлүк болсо бергиле деп. Алар болсо ачык биздин элчиге айтты, биз аларга бере албайбыз. Тажикстанга. Алардын биз болсо уча албайбыз да. Это 5-чи боштомдук чет өлкөдөн бизге учуп келип, бизден тияка Сеулга учуш керек. Бизден где-то жыл сайын Кореяга биз санаганбыз где-то 18 000
учат экен. Бирок Корея айтып атат, силердин жаныңарда Ташкенттен жылына 50 000 учат. Алматыдан, Казакстандан 50 000 учат. Силердин пассажир поток 50 000ге жетсе, анда биз силерге уруксат силерге беребиз, же болсо силердин аркылуу башка компанияга уруксат беребиз деп ошондой алар чечим чыгарып тиги биздин айтып атат. Биз болсо баары бир алар менен дагы сүйлөшүп атабыз. Жанакындай Уральский авиалинияларды чыгарып айтып атабыз. Биз аркылуу, Урумчу аркылуу Кореяга учуп көргүлө деп. Биз болсо ошондой аракетти жасап атабыз. Россия аркылуу жүргүнчүлөрдүн агымын дагы көбөйтүүгө аракет кылып атасыздар. Ошо биздин аэропорт алып көбөйтүп, биз аркылуу учканга ошо биз аракеттенип атабыз. Бирок айтып атпаймынбы, мындай биринчи жолу дүйнө жүзүндө бизде болуп атат. Ошон үчүн биз дагы азыр ошого кирип эметип атабыз. Кээ бирлер айтып атат, мындай эмне үчүн иштебейт. Биз болсо бүт баарын жарылап, ар бир компания менен сүйлөшүп атабыз. Аэропорт менен сүйлөшүп, алар жанакындай скидка берип атат. Аябай чоң скидка ошо жаңы ошондой рейстерге. Ал эми азыр ушул эле учурда экинчи студиябыздагы коногубузга кайрылгыбыз келип атат. Сиз айтсаңыз, учурда мынакей ушу ачык асман негизи жогорку кеңеште да талкууланып келген Арзымат мырза. Бирок ушул эле учурда мынакей сиздерге да нааразычылыктар айтылып атпайбы? Ушунча убакыт өтсө дагы ишке ашырууда мындай тоскоолдуктар болуп атабы, эмне болуп атат? Ал эми Эмил мырза сиздерге тескеринче мындай сиздер кызыктар эмессиздер деди да. Буга кандай пикирдесиз? Биз туура Эмил Сатарович жогоруда белгилеп кетти, ушул өзүнүн сунуштарын айтып. Мен макулмун. Жекече ушул Эмил Сатаровичтин сунуштары аябай мындай чогуу олтуруп, ушул биздин министрликтин площадкасына ошо чогулуп, ушул эмне көйгөй бар, ушул саясатты ишке ашырууда эмне көйгөйлөр болуп атат, анан кандай сунуштар болсо чогуу карап, анан бирдиктүү бир жумуш алып барсак деген. Анан биздин министрлик бизге ойлойм тоскоолдуктар жок. Биз жумуштарды ушу пландын негизинде алып барып атабыз. Мына Бишкек Сеул аба багыты боюнча ушул биздин тышкы иштер министрлиги, биздин ошол жактагы элчилик менен алардын авиакомпаниялары менен жумуштарды алып барып атабыз, түз рейс ачуу боюнча. Андан сырткары Бишкек Доха Катар мамлекети менен тиешелүү жумуштарды жүргүзүп атабыз. Андан тышкары дагы белгилеп кетүүчү жагдай, Кыргызстан негизи географиялык жактан жакшы жайгашкан. Анан Люфтганза авиакомпаниясы менен да ушу тиешелүү жумуштарды жүргүзүп аткан убагыбыз. Ушул Европадан Бишкектен Азия, Юго-Восточный Азияга рейс ачуу боюнча. Анан мен ойлойм, буюрса ушул жемишини көрөбүз, жаңы рейстер ачылат деген ниеттебиз. Түшүнүктүү, бирок ушул эле учурда сиздер жана жогоруда бизде талкууда күбө болгондой эле ички каттамдар боюнча нааразычылыктар көп. Анткени сиздерде жана авиакомпаниялар бир эле самолетту алып алып, ошого авиакомпания болуп ачылып аткан. Ушуну кандайдыр бир катуу тартиптер менен киргизип, техникалык базаны оңдоо боюнча иш аракеттериңиздер барбы? Катуу талап киргизесиздерби? Эми ички аба каттам боюнча туура акыркы убакта ушундай көйгөйлөр болуп атат. Анан авиакомпания өзүнүн учагы болгондон кийин анан техникалык базасы болот. Ошол техникалык базада өзүнүн персоналдары болот, техник жана башкалар. Алар ушул учакты маал менен техникалык көзөмөлдөн өткөрүп турушу шарт. Алар эрежелер, авиациялык эрежелерде да белгиленген, авиакомпаниянын өзүнүн дагы тиешелүү документтеринде да баары ушундай жазылган. Анан биздин мына көзөмөлдөөчү орган, жарандык авиация агенттигинин инспекторлору дагы өзлөрүнүн графигине жараша көзөмөлдөө тиешелүү жумуштарын жүргүзүп келет. Анан негизинен ушул авиакомпаниянын уже техникалык базасы ушул авиакомпаниянын учактарынын техникалык абалына жооп берет да, ушул учууга даярдыктары боюнча.
Сизге рахмат. Ушул эле учурда бизде мынакей авиациянын бардык жагын айтсак да, бирок мындай көңүл жылытып, мактанып айтат турган эч нерсе болбой жатат. 1,5 сааттан бери талкуулап атабыз. Сиз айтыңызчы, мына авиацияда 2000-жылдан бери жүрөт экенсиз, ушу Алымбай Бөрүбаевич мырза. Деги эле биз эмне үчүн ушу коңшу турган өзбектерден, коңшу турган казактардан бардык жагынан каттамдар боюнча дагы артта калып, ушундай эле техникалык базабыздан да артта калып калганыбыздын себептери эмне болду да? Биз эмне үчүн өзүбүздүн чама чаркыбыз жетпесе, сырттан чет элдик инвесторлорду тарта албай койдук? Эмне үчүн? Казактар уялбай эле башка компанияларды тартып келишти го. Эми чын айтканда башынан баштап эле бизде аба жолдор болгондо национальный компания, ошого мен ойлойм, мен жеке оюм, ошол убакта мамлекет жакшы көңүл бурган жок ошо компанияга. Ошо компанияны эми ал убакта ошондой болчу, Казакстандан деле Казакстан аба жолдору бар болчу, касса. А деле ошо банкрот болуп калды. Биздин дагы аба жолдор банкрот болду. Бирок алар ошондон мындайын айтканда сабак алды Казакстандар. Алар сразу сабак алып, анан сразу ошондой уруксат берди жанакы Астана деген компанияга. Инвестор, чоң инвестор келип, ошо Казакстандын мындайын айтканда биринчи компания болуп калды. Алардын азыркы акыбалы жок дегенде эле алар жаңы самолеттер алат. Где-то бир уже 30га жакын самолеттер бар. Алардын программасы дагы бар. Ички каттамга дагы алардын программасы бар. Эл аралык каттамалары бар. Ошого ылайыктуу самолеттору бар. Өзбекстанды алсак, алар осо башынан баштап эле аэропорт, Узбек хавиялары бир компания болчу. Ошон үчүн мамлекет бюджеттен акча каражаттарын авиакомпания самолет сатып берчи. Элдин мурун Airbus, Boeing. Акыркы бир эле самолету $200 миллион турат. Алар уже 3 самолет алды. Бирок компания өзү алган эмес. Бу компанияга алып атат Өзбекстан мамлекет. Бизде болсо мына канча жылдан бери эгемендиктен мен мына билем, мамлекет, биздин мамлекет бир самолет алган эмес, мындай жарандыктарга. Бир самолет, кичикей самолет алган, где-то бир 15 жыл мурун, 15, где-то жанакы King 350 деген бир самолет президент алган болчу, Америкадан алып келген. Болгон ошол. Аны дагы бюджеттен алып, учуп, анан кийин акырында сатып ийген болчу. Бирок мындай жарандыкка кичикей самолет, канча мына айтып атабыз, могу ички каттамга самолеттор керек. Элгери болсо Ан-24 деген самолеттор бар болчу. 11-жылы ал самолеттор учпай калды. Мындайын айтканда безопасность боюнча өткөн эмес, ошо жооп бербей калды. 11-жылдан бери ага чейин алар жакшы учуп эле жүргөн болчу. Ошондон бери мына 11-жыл, уже 8 жылдан бери бир инвестор же биздин компаниялар ушу кичикей самолет ала албай атат. Биринчиден президенттин дагы самолеттун жаңырты керек деген сөз чыгып атат. Ошол эле учурда Ту-154 самолету дагы эле ушу абалы начар дегенде айтылды да. Буга сиз кандай дейсиз? Эми бизде мына жарандыктар жаңы самолет менен уча албай атат, бирок мындай сөздөр бар, что алыш керек. Ошо жок дегенде бир 2 самолет алыш керек деп. Жаңы болсо дагы бир где-то бир 10 жылды. Азыркы самолеттор мына 20 жылдан ашык. 20 жылдан ашык. Бирок алар болсо оңдоп атат. Анан кийин жанакы ички каттамга айтып атпайбы, эмне үчүн 2000 кылбайт. Мынайына мен кичине эле мындай айтып коеюн. Алар болсо 1000 менен учмак. Каражат болсо. Бирок алар учпайт, уча албайт. Эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде барып келген майы канча турат? Лөкчүктөгө канча төлөш керек?
ошон менен ички каттам жанагы Ага. кичикей эле каражат алат. Бизде эфир аяктап баратат. Сиз бүгүн биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин атайын репортажга көңүл бурасыздар. Анда Новосибирск шаарында мигранттардын ортосунда массалык муштажга байланышкан атайын репортажды көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар.
нашедший себе пары никогда не будет счастлив. Это вечерние новости с Нурзат Мусабаевой и Майкином Батырбековым.